Ушул жерден бир окуя эске түшүп турат. Кадимки эле залкарлардын ордосу болгон Кетмен төбөрөнүндө сөздүк камырда ийилеген сөз мөөрлөр жыш жайгашкан Чоңко деген айыл бар. Устатыбыз Элмирбек Иманалиев да дал ошол айылдан болгон. Илгери СССРдин маалында гастролдоп, ошол Чоңко айылына кадимки эле Ысмайыл Борончиев, Мамбет Таранчиев жана Бектемир Эгинчиев барган экен. Анан чоңколор ошол жерден чоңколугун карматып, аларды жөн кетирбей, эгинчиси бастырат экен, борончусу сапырат экен, таранчысы терип жеп кетет экен деп тамаша кылышкан экен. Дал ошонун сыңары азыр фамилиялары Чуев менен бүткөн бир эки акынды алдыңыздарга чыгаралы деп турабыз. Чоңко десең досум көп кызыктар бар эмес, ошону айтышка бир тиешелүүсүн айтып анан баштайлы. Чоңко эли устатым чыккан жер өзү сөзмөр уникалдуу эл. Ошол Чоңконун жолу менен бир жак көзү мындай кылыйган аксакал атын минип алып кетип баратыптыр. Анан ба жолунан адашып калган го, балдардан ай жигиттер, Баланча деген жайлоого кайсы жол менен барам десе, баягы Чоңко жигит жооп бериптир. Аксакал ушул жол менен түз бара берсеңиз жетесиз. Эмнеге бараттыңыз эле десе, мергенчилик бараткам десе, баягы Чоңко бола азыр эле мейлеп алыпсыз жетсеңиз койбойсузго деп коет дейт. Анын сыңарындай азыр комуздарын күүлөп, компоюп, комдонуп, оозунда ырын даярдап турган акындарыбыз бар. Азыр чыкса бир кызык кылат го деп турабыз ушу. Ал акындардан демесе тосуп алсак, Аруак даяр Учкайры, азыркынын Ысмайылы, Сарөзөн чүйдүн баласы, саз болгон терме санаты Мундусбек Борончиев. Эй бале! Жана ошондой эле коргошундай кеби, коргоолдун жэни, арыры жүрөк толкуткан, ак үйдү даңырдап коркуткан, асылым Элмир устаттын жолун зор туткан Шайлобек Отунчиев деген уулуңуздар. Келиңиздер. Жана бул эки жигит менен айтыша турган кадимки эле биздин агабыз, кайрадан алдыңыздарда Асылбек Маратов. Эй баракелде. Сиздерге бир кызык айтыш курганга аракет кылышат. Кол чаап сүрөп отуруңуздар. Сиздердин демиңиздер бизге дем кошот. Bali. Oy arıva kalkım arıvan akındarırım baştasın. Atırılgan buğdanday arışın genen taştasın. Аң айтканда сөздүн актасын, Асылбек акын жакшакын. Ырасы көрүп калдың Ысбай экен, Ысмайылдан башкасын. Алып калдың батасын, далай ашкемдин ташып чакчасын. Тукамдын алып батасын, тулпар болгон чактасың. Саяп кери жараса, калкым сайгүлүк кайдан аксасын. Сизге эстекен бата бериптир, элге бол деп жакшакын. Гүлүстөн Элмир устаттын күнүгөң алып батасын, гүлдөттүң өнөр бакчасын. Сенин көөнүңдө бар бу мұң арман, байеке көптөрдү көрдү жаш башың. Эми тилегиңиз куп болуп, жигериңиз кайтпасын. Көк жалдын сиздей урпагын, эй Кудайым көз менен тилден сактасын. Эмиң Элмирбек устат айтчы эле, сизди карышкыр деп көргөн кыйланы. Торуша кетсең токмоктор толтура дечүң ырлары. Ошондой акын болсоңуз,
Otun çiğ fököbüz, sizin oroy toroy ırdaylın oltura verbe gıybalı. Emin Asılbek bayken Asılbek, gezinde götörülüp kızmatı gövağalar jırgadı. Törölük kırıp kırgız kadalay töröğalar jırgadı. Olturuçuday tübölük alardın oğlu uçtu kıyalı. Bir günü kıngırın elge jayılıp kızmatından arılıp, al çoңдордун кезинден арбыган иште муңзары. Ордун бериш башкага, туугандар оңой иш эмес бул дагы. Абалеке деген так деген басташтырган кыйланы. Эмиң Асылбек байке төрагам, сиз төкмакынсыз сыйбалуу. Башыңа бул күн келгенде, төрегалык ордуңду башка кынга бергенде, кыйлаңа жөбектерде, эй, асыке кыйналбайсызбы сиз дагы? Уй. Қалпақ елген ардақту, арбаңыз аскен арбақту. Сізге тірешем деген ақындар, тиштеген далай бармақты. Аптағандай алтынған аскен ар бір кебің салмақты. Бүгіне көліп кетер бекен деп, елеңдеп қарап жан жақты. Аскеме ки көзін жайнатты. Ең мықтың ақын аскеме, минтибе жебіс гүлін қарматты. Чыған ақын өзіңе чын дилден десте арнашты. О, сіз көп өстөрдөн көрөкчө, көбірек сүйіп жандайсыз көк чоқой жарды жармачты. Бүгін гүлістен елген ыр төгіп, гүлдөттің қырғыз аймақты. Қайраным аске құт болсын, ушыл концертіңіз алғачқы. Ali, barakeldi. Қалқым қақшады мүкем қызықты, қазалы қанды қызытты. Төркүнүн туйзақ сөзүнүн, аскемди төр аға деп қыйытты. Аскем сыңарың емес билердин сындыр албас чыбықты. Аскемдин кеби бар ырыс табарға, деми бар кылыш чабарға. Өзгөнү билбейм аскебиз, өзү даяр менимчең өлкө деп жанын сабарға. Анткенин элим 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 дейт, агалкым элмирден калган команда. О, калкым, арбын төрагалар бар, ак үй деген камалда. Ойлору терең аскемди бирок окшоштурбайм аларга. Пайдасы тиіп қалар деп, алар пақта төшөйт таманга. Төраға қандай кебиң бар, ошо төраға коллегалар гей. Geldi. Шайлыбек менен Мундузбек, ой, булар арубак жүрөт кыргыз деп. Алдыма келип калыптыр бүгүндөн айтыш деген турмуш деп. Ой, ырас алгачкы концерт кут болсун. Куттуктаган калкымаң арубакта кубаныч болсун, кутконсун. Көрүсө жеке концерт дегенде, акыл эстиң ар качан түздөбөй калат экенсиң. Ал тургай оосто тургандың эстебей калат экенсиң. Жеке концерт тебе көңөр,
Oluşunça bugün meni dörüte turgan bolduңar. Argaysynyň ayttırıp jölüte turgan bolduңar. Anse dagın ekinim, gökjal çykkan ekinim, götürdüňөр agaňdyn, göňülüm biýik törlerge. Alras zalkarlar gezinden oylasoň askeňe bata bergende. Oy men dagın ilgerikiler aytkanday, aşık emdin janında, halmaday bala çağımda, tuğan baydın janında, tulgaday bala çağımda, ebelektey çağımda, estebestin janında, el akınдар aytkanday, eköň dagın aytkanday, Ey barakelde. balamın, oşolordun göstörün, göңülümdün ardaktap, bölüp kalgan balamın, ırdap kırgız kalkıma, tөгüp kalgan balamın, ansedan eköň jönünde, boron çiyip mundusbek, boronduğum bugün bir bilgize turgan boldugo, otun çiyip şaylыбек, otunday kılıp agasın güýgüze turgan boldugo. Ansedan ekinimdi karasam, kırgızga kızmat argaçan, Kırgızga kızmat kılamın degen akın eköňür, teatrdan guguntuk jegen akın eköňür. Ankeni Munduzbek dosu, Munduzbeginim garaça, kadimki sokuluk menen çüyünön, giyinip gelgen turbayba, aytışam deviyünön, buron çiýip ataňdyn, boluşunça sen daga, akın bolgon bala bol, akkalpak kırgız kalkıňa, jakyn bolgon bala bol, ankeni men dagın oýlap oltursam, akkalpak kırgız kalkımaň ak jyldız bolup jansam deyim. Alaton borunan ak batasın alsam deyim. Töregaň emes Şaylybek, töründe kırgız kalkımdın tökmakım bolup kalsam deyim. Ankeni töregalar jönünde tögüp öttüň göňülge. Töregalar menen işim jok, menin tökmeler kallegalarım. Hakimler menen işim jok, akındar kallegalarım. Ankenin azır töreler, Elmirbek akın aytkanday, töreler tördü bulgada, töreler elden urdadı. O şaylığanday boldu bul jaga, aljagın munaň aljagın, silerdi dağı koldosun, ata babanın arbagın, arubak ayta jürgülö, ata babaňar menen silerden arubak jaynap gülgülö. Aytır ayta bersek tügönböйt içindegiň armanım, eköňüňe gezek bereyin, kana bir elge aytkıla kalganın. Ey barakelde koldop süröp dem berip oturabız hurmatly agayyn. Ey Asılbek bayke tuğra ayttın, akındardy kubanttın. Agayın elge gep salıp, bugün agayın el gelgende, akındары turat kubanıp. Asılbek bayke koyuňuz tigiň ejekemden gül alıp. Ey barakelde. Ey Asılbek baykeň Asılbek, çökpösün senin göňüldüň. Aralagan akınsın, agayın eldin öňürün. Uşugul algan gülderdey bayke güldü bolsun ömürüň. Emi şaylo akın şaýyrym, şaňdan kıngırgys balygyn. Men alban geptiň ılgaýyn, anygyn sözün
Gülüsten elden asıkem gül alıp bütsen ırdayın. Ey barakelde. Ey emi hazır oylop oltursan, emi Şakin akın şairrim, şangdan kıngırgыс bayırın, ak kitke vergis baldığım, ay günge vergis jarrığım, çıpkalaktay bolsoň da senin de çıkanaktay kadırın. Agayın eldin içinde arvey bersin arımın, hazır oylop oltursam, Şakin akın gelbedi, şair de bilet el seni. Kıyışık bolsan izibis Kırgızdın kanday bolot erteňi. Öküttüğün ötüp getpesin, ömürdün kıska merçemi. Emin Asılbek bayken oylosun, törek ajayın gep kıldın, törek ajayın bek kıldın. Hazır başalaman qoğum boldu, biröylörgö toy boldu, biröylörgö Abürögö şor boldu, abürögö zor boldu, agalkım abürögö kor boldu. Halkım Kırgızdan eki şaki var, birinin açkıl arağı, birinin kışkıl jamağı, birinin mıktı firması, birinin mıktın ırdaşı. Eki şakini gep kılsam elimden arkuloy boldu. Biri İştedet ayunu, biri turayt korgoldu, birin alal aldırıp yiyip baylığın, birin alal baygalı baylığın. Ey bul gezde şakiler gelen or boldu. Bali. Ey halkım, emin esisti kaydı gerçeldik, en jaman uşul gemçeldik. Аңдасам өткен зам тут жылдарды, біз жаңысын делен керчедік, анысын делен керчедік. Бирок баягың эле көйгөйлөр, баягың эле кемчелдик. Аңдасам соңкуң учурду, кээ бир акчалуулар кутурду. Бая бирөөң айткандай тоогурдаган кутулду, тоогурдаган тутулду. Акчасын берип кутулат, асыкең акыйкатты кушулбу. Түшүнүп жатат калайык, акындар айткан учурду. Алар биз түшүнүп калдык кусту деп, ой, калкым алар түкүрүп эле кутулду. Ey barakelde. Söz emes beken. Ey emin Asılbek bayken Asılbek, sizdin kanatыңыз talbasın, başыңan Kuday жалғасын. Ösö bersin dep dilleyim, örnöktüň eldin çarbağı. Aman bolsun Kırgızda, Asılbektey ardağı. Elmirbektin baldarın erkindik jayın sayrады. Argaçan atpay jurttun baldarın hakikat jayın sayrады. Emi Kırgızıman aytarım, kalktım bololun kırısı, kalkım Kırgızdın bolu vardağı. Emin aytkanda sözdün kıskasın, biz manilin urpak bololun, ey kalkım manastın koldu var bağı. Asken eline jaktın tilmenen, hargendey koz ünmenen. Barktap tursan öz eli, bakıt var bu asıke mındandan aşkan düynödön. Jarkınım askem ağama, жайнап жатат гүлдеген, ак үйгө барат кыргыздар, ала союл таш менен акынга келет кыргыздар, ушундай аземдүү коз гүл менен. Ey Bali. Sağ emes beken. Kalkım murdunun kızıp tanıosун, Muңдузбек бүрүктүң алоосун,
албай бириң айлығын, алдырып бири байлығын. Шабайы сууп қалды деп көрчү шакилердин айосын. Бамдабаган көп ишти, байосуң ой муке байосуң. Анда мен айтып берейин, азыр кандай коом болду. Май кармап бармак жалаган, майданын көбү чоң болду. Байталовдор байсашып, башыбызга шор болду. Эркекең эркек үйлөнсө, эсепсиз акча түшөт деп элиме салдың ойронду. Укмушуң курган замана, ууруга даңгыр жол болду. Учурашпай калды деп биз уялганыбыз кой болду. Урпактын ырыскызынан уялбай эле салдык колдорду. Каразак кыргыз борборду. Жолубуз качан оңдолду, жакшыларың тордолду, жакшыларың кордолду. Базардын баасың асманда, байкап караң оң солду. Кесибиз кескин кымбаттап, жарыгың 2 сом болду. Жалгыз шакилерге эмес, мукең азыр жалпы журтка оор болду. Канданбектен тартпаган, калпыз сөздүң айтпаган, кайран аскем шаар эле, каш көйлөнүп чоңдорго какшык айткан жан эле. Бир кезде сокурду башчы кылдык деп, аске соо башты салдың балеге. Кокуйду башчы кылдык деп, коркпой үркпөй жалтанбай коом кайтканың бар эле. Бүгүн да башын жанчып шайтандын, бар чындыкты жары салгын. Бар болсоң аскең эгерде, баягы кайраттак эле. Бара келдиң экиним ой, болбой эле бул балдар ичип калган бир кездең Элмирбектин кешигин. Чоң болгондорду кантеле, жүрөгүн кейит ал тургай, жоктугун көрүп бетинин, жоктугун көрүп эсинин. Чоңдорду сындап айтчелең Элмирбек устат эсилим. Сел арткандай карачы, ой жанагы мыйзам боюнча кадимкиң эле байталып, ошол жагын айталык. Эркекең эркек үйлөнбөйт деп элдин баары буйруса, туралык деймин кайтарып. Анткени азыр ойлосок, шер болчулар эртеңке, кем болгонго күйөсүң. Ер болчулар эртеңке, кей болгонго күйөсүң. Азыркы комушундай бир ыйлайсың, күлөсүң. Ансе дагы кошулуп, арасында жүрөсүң. Эй, Бали! Бир карай, кыргыз элге келишип, кимдер гана жебеде, мен кылмаймын кыргызга, кимдер гана дебеде. Кыргыз элдин карасаң, жолун жеди тойбодо, оюн жеди тойбодо, о сомун жеди тойбодо. 30 жылдын ичинде оңбогон кыргыз чоңдору оромпой теп ойнодо. Ошолордун баарысын айта турган чак келди. Ой кезек бүтүп экөөңө кайта турган чак келди.
келді. Мұндызбек менен Шайлыбек, сілер дағы бұйырса, ақ үйді көйлеп жайлы деп, ғырдап атқан малыңар, анша мұнша чоңдырды, сындап атқан малыңар, аға туған қол чапса, жырғап атқан малыңар, Елмірбектің жолынан пайбаған ақын болғыла, о қошаматтанып чоңдырғы, барбаған ақын болғыла, анкені қарап олтырсақ, ой азырқын ақындар, қарап тұрсақ айлана, кебірі пол болды парвана. Андайларға білесің, ат қойлат емеспің арзымат деген қаймана. Анседа қырғыз елім бар болсын, біз дағын өсе тұрған малыбыз, игіліктерге дағы да жете тұрған малыбыз. Айтор қырғыз елін неченде ойлана тұрған мал келді, қырғыз елі тарихын толғана тұрған мал келді, ұқтап жатқан арыстан, бұйырсаң ойғана тұрған мал келді. Бали, алдыңыздарда айтышқан Шайлыбек Отунчиев, Мұндызбек Борончиев, Асылбек Марат бағаларыз болды.